Сайидул истигфар, буну дайыма айтып жүрүшүбүз керек, туугандар. Эртең менен кечинде. Эртең менен кечинде. Бунун касиети ушундай. Ошо сайидул истигфарды ким айтып жүрсө, Аллахумма анта робби, ла илаха илля анта халактани, ва ана абдук, ва ана аля ахдик ва ва'дик мастата'ту. Ауду бика мин шарри ма сана'ту. Абу лака би ни'матика алейя. Абу би замби фагфир ли фа иннаху ла ягфиру дунуба илля анта. Ушуну эртең менен айтса, ишеним бекем. Кечке жетпей өлүп кетсе, сөз бейиштик деди да. Фахува мин ахлил жанна. Ушуну эртең менен айттыңыз, кечке чейин ажал келип калды. Ассаламу алейкум, дүйнөдөн кеттиңиз. Пайгамбарыбыз айтат, бул бейиштик дейт, болду. Кечинде айттыңыз, таңга жетпей дүйнө менен коштоштуңуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, бул бейиштик дейт. Фахува мин ахли жанна. Бирок бир шарт: икан, муқинан. Кандай? Якин менен. Ушуга бекем. Аллахумма анта робби. Я Аллах, сен мен Роббумсуң. Анта робби. Сен мен Роббумсуң. Ла илаха илля анта халактани. Сенден башка сыйынга ылайыктуу зат жок. Сен мени жараткансың. Ва ана абдук. Мен сенин кулуңмун. Ва ана ала ахдик ва ва'дик мастата'ту. Күчүмдүн жетишинче мен сага берген убаданда бекеммин. Ошо убаданы аткарамын, я Алла. Кулчулдук убаданы Алла Таала бизден алган. Аласту би роббикум калу бала. Мен силердин Роббуңар эмесминби дегенде баарыбыз ооба деп. Ва ма халакту джинна вал инса илля лиябудун. Инсан менен жинди Алла Таала өзү убадасы ушул болчу, кулчулдук үчүн жараткан эле. Биз алганны жалгыз деп билейли. Баардык жакшылык жалгыздан, баардык ибадат жалгызга. Ошон үчүн биз бул жердеги айтып атканыбыз мастатаату, күчүмдүн жетишинче. Ауду бика мин шарри ма санаату деп, мен билип билбей кылган иштерим көп, я Алла, ошодон мен пана тилеймин, жамандарым жамандыгынан. Кылган ишимдин жамандыгынан пана тилеймин. Айткан сөзүмдүн жамандыгынан пана тилеймин. Билип билбей кылган ишимден, сөзүмдөн жамандыгынан пана тилеймин деп. Жана я Алла, мага берген неаматыңды мойнума аламын. Суга шүгүр кыламын. Мен күнөөмдү дагы мойнума аламын, мага берген, тартуулаган неаматты дагы мойнума аламын. Неаматты дагы мойнума аламын. Абу лака би ни'матика алейя. Мойнума аламын, я Алла, буну. Сен берип атасың. Шүгүрчүлүктөн кемчилдик болсо кечирген. Шүгүрчүлүктөн кемчилдик болсо кечирген. Жана абу бидамби, мойнума аламын күнөөмдү дагы. Фа иннаху ла ягфиру дунуба илля анта. Сенден башка эч ким күнөөнү кечире албайт. Фагфирли, менин күнөөмдү кечир. Фа иннаху ла ягфиру дунуба илля анта. Бу сайидул истигфар. Урматтуу жамаат, буну жаттап алайлы. Биз эртең менен айтайлы, кечинде айтайлы. Үйдөгүлөргө жаттатырып коелу, башкаларга жеткирип коелу.